Bu serianın başkı kaharmandarı Jetim Kız Jalbız çana Jogorku Kengeştin deputatının kichi uğulu Ariyet. Alar arğanday satsallık çörüde tuğulu öskün. Jaş aktör Ömürbek Nurdinov molçulukta çoğuygun Ariyet'tin rolin oynoyd. Birok Jalbız'a aşık bolup, mahavatanı öz görüğü duşarılat. Serial kaharmandardın üylönü toyu menen baştalat. Birok andağız gütüsüdün joğulot. Bu tasmanın kaharmandarın emniye gütörün görüçülür LTR Memleketik Telekanalından bilişet. Bu serial janır için aytkanda bugünkünün görüçülörünü ötü çoğumanigeye. Анткени элди идеологиялык жактан тейлей турган, бүгүнкүндө Кыргызстандын ар бир жаранына ушу багыт ала турган, ошого чоң мүмкүнчүлүгү бар бул сериал жанры. Ал эми кыргыз сериалы жөнүндө сөз кылганда сөзсүз түрдө бул Жеңишкел Өзбекованын ысмы айтылат. Анткени Жеңишкел эже биздин кыргыз адабиятындагы көрүнүктүү драматург, өзү театрдын дүйнөсүн, театрдын жашоосун жакшы билет. Анткени өзү актриса болуп иштеген убагында сценарист, продюсер жана драматург Жеңишкел Өзбекова Апамды махабаты, Чиркин өмүр, Кууш жолдоо, Кара жолдоо сыяктуу тасмаларды тарткан. Жалбыз анын 8-чи толук метраждуу сериясы болуп калды. Жазуучу тасма өз көрөрмандарын табат деп үмүттөнөт. Ушул күнгө жеткениме кубанычтамын. Мен албетте колун сунган бардык жарандарыма, коомдук уюмдарга, мекеме жайлардын жетекчилерине, жеке ишкерлерге, бизнестин адамдарына бардыгына терең ыраазычылыгымды билдирем. Ушул анан биздин өнөктөшүбүз албетте техникалык колдоо көрсөткөн LTR телеканалына чексиз ыраазычылыгымды билдирем. Баарын да берди, жогун да берди, ушинтип эле айтып келатам. Эми мындан ары дагы ушул LTR телеканалынын баягы рейтинги Жалбыз менен өсөт деп ойлойм. Жалбыз телесериалын тартуунун биринчи этабы аяктады. Азыр 12 серия даяр. Тасма 15 октябрда LTR телеканалына дебют кылат. Жеңишкел Өзбекова эжекебиздин кыргыз сериал студиясы менен чогуу биргеликте көмөктөшүп тарттык. Бул сериал Кудайым буйурса октябрдын 15-нен баштап жума күнү кетип баштайт. Ар жума күнү саат 22:05 LTR телеканалындан көрсөңүздөр болот. Бул сериалдын уланышы азырынча 36 серияда пландап турабыз. Азырынча биринчи сезон тартылып бүттү. Жалпысынан сериалга өлкөнүн бардык аймактарынан 100 жакын актер катышкан. Алардын 10 башкы каармандар. Жаңы сериалдын режиссеру Мурат Мамбетов. Ал кыргызстандыктарга Чиркин өмүр тасмасынан улам белгилүү. Эми билбейм кандай болот. Ар бир чыгарма сөзсүз бир тарбиялуу мааниси болуш керек. Мына ушул Жалбызда чоң бир тарбиялуу, тарбия бере турган нерселер көп да. Ошол жагынан мага аябай жакты бул чыгарма. Жеңишкел Өзбекованын айтымында тартуу тобу өз тармагынын адистерин чогултган. Режиссер Мурат Мамбетов, сахна режиссеру Орос Апсаттаров. Белгилүү актрисалар Талайкан Абазова, Калипа Сейдалиева, Чоро Думанаевдер. Тажрыйбалуу актерлор менен катар жаш актерлор дагы сериалда негизги ролдорду ойношкон. Акмур Нурдинова, Улукбек Абдиев, ЛТР Бишкек.